Саламатсыңарбы, достор! Каракол шаары, жашылдандыруу чарбасы Ривер Парк. Биздин Каракол суусунун жээгинде жайгашкан биздин парк. Өткөндө сиздер жумуштун башы башталып жатканда сиздерге бир видео жүктөп көрсөттүк элек. Мына азыр ошонун уландысы. Азыркы учурда жүрүп жаткан жумуштар боюнча, мынакей, бияка коопсуздук үчүн мына ушундай сетка тартылды. Бияк буюрса биздин жашыл зонабыз болот. Бияка, кудайым буюрса, жакшынакай культуралар отургузулуп, бияктын көркү сөзсүз чыгат. Ошону менен бирге мына биякта биздин тренажерлорубуз орнотулду. Бияктын баары асты планировкаланып, даярдалып атат. Анан бияк болсо, мына биздин тренажерлорубуз коюлду. Тренажерлорубуздун баарын сырдап, оңдоп, түздөп, баары тең функционалдуу, баары тең иштейт. Ошо менен бирге, мынакей, бул жерден ары уланып, мына тропинка жасалып, брусчатка коюлду. Бияктан да кире беришине, мына бияктын алдыбызда толук брусчатка. Ушундай жакшынакай жумуш жүрүп жатат. Мына өзүңүздөр көргөндөй, арыктын жээги, кудайым буюрса, толугу менен курчалды. Бияка келип, үй бүлөңүз менен сейилдеп жүргөндө, балдарыңардан санаңар тынч, ары арка жүгүрүп кирип кетеби деген ойлор болбойт. Анткени мынакей, биягыбыздын баары татынакай курчалды. Ушул жумуштардын баарын мына жашылдандыруу чарбасы өзү жүргүзүп жатат. Буюрса, бул Ривер паркыбыз негизинен шаарда жакшы жакшы эс алуу жайларыбыздын бири. Себеби мына бул жерге келгенде биягыңар мынакей суунун жээги, бияк кооз. Мына азыркы учурда биздин жумушчулар брусчатка тизгенди улантып жатышат. Мынакей, бул жерге да мына ушундай жаңы, жакшынакай жаңы дорожка коюлуп, жумуш жүрүп жаткан процесс. Мына буюрса, брусчаткалар сонун тизилип атат. Мына ушундайдан келип, основной бул жерге кошулат. А эми азыр болсо, мынакей, бул жерде сетка толук курчалып бүтөйүн деп калган кез экен. Мына андан ары бир аз эле жер калды. Опоралар, стойкалар куюлуп. Мына ушундай, урматтуу Каракол шаарынын тургундары, биздин паркка келиңиздер, эс алыңыздар.